татал жолына кабылып, кыйынчылыкта өмүр сүргөн, замандаштардын жашоосун чагылдырган, күдөр көрсөтүүсүнө Карасуу районунун Кайрагач айылынын тургуну Кайынкей Юбашева кайрылды. Каарманыбыз 6 баланын энеси, тагдырдын татал сыноосунан улам ушундай жашоодо күн кечирип жатканын айтат. Дал ушул жаңы салынган шарты жок 3 бөлмөлүү үйдүн кичинекей, суук, сыз, тар бөлмөсүндө 7 адам күн кечирип жашап жатканы жөнүндө бүгүн сиздерге баяндайбыз. Сирин бала экен да бул. Азыр улам жатчуш. Болду улам болду. Мама. Келгенибизге бир 2 жыл болот. Былтыр июнда келгенбиз. Ошол 6 балам бар. Бир үйдө кичинебиздин шыбап эле келип алганбыз эптен. Соседтерибиз жакшы экен, аябай. Жардам беришип колдон келгенче. Бизди шыбап киргизип коюшту ушундай кылып. Кичине колубузда жукара эле дүйнө жок. Келгенден баштап эки этаж немеде диванда ойноп, эшикте жашап аттык да. Жамгырларда калып, эмне кылып анан. Соседтерибиз жакшы экен, чатыр тигип берди. Ашар кылышып жардам беришти. Айыл башыбыз бар экен мына жерде, Самат деген молду. Жакшы аке экен, Алла ыраазы болсун. Бир тонна көмүр чүрүп берди. Ошо менен кыштан чыктык. Ошо 6 жан ушул жерде бир комнатада тыгылып кышы менен жаттык да. Сен баланы карап тур улум, мен суу ысытып кирлерди жууп алайын. Күн ысыганда. Качанда бери жамгыр жаап, күн ысыганда балдардын кийими көп да, бир чечкенде көбөйүп кетет. Каныке Юбашеванын биринчи турмушунан 4, ал эми учурдагы жолдошунан 2 баласы бар. Биринчи жолдошу каза болгондон кийин жалгыз бой эне бир той эле кыйналган. Ушул тапта экинчи турмушу менен жашаса деле мурунку кайын журту менен каттоосу үзүлгөн эмес. Өзүм Карасуу районунун Саркот айылык өкмөтүнүн ынтымак айылынан болом. Папанын айылына турмуш качканмын. Карасуу өткөн. О күйөөмүн 3 неме бала, 4 балам бар. Өтүп кеткен күйөөм. Ошо кайын журту неме кылып, ушул немеге берген экен телеканалга. Кичине кыйынчылыктар болуп калды, күйөөм өтүп кеткенден кийинчи. Анан өзүм деле кыйналып, балдар менен эмне жүдөп алып, эмне болуп кетти менен бул күйөөмө турмушка чыкканмын да. Бул күйөөм азыр өзүнүн балдарды кабыл алып, жакшы карашып, колдошот. Менен баштасам жардам берип, неме кылышат аракет кылып. Кайын журтум деле жакшы, азыркы чейин карашып балдарга жардам берип, кийин кечесин карашып кылышат. Звонит этип сурашып турат. Кайнатам бар, 94-кө чыккан. Барып тез-тез балдар менен каралып турабыз. Күйөөм өзү жөнөтөт барып каралып келгиле деп. Кайын журтум менен байланыш жакшы эле. Кудайга шүгүр, кайын журтум жакшы. Каарманыбыз жашаган жер Кайрагач айылынын жаңы конуштарынын бири. Бул жердеги турак жайлардын дээрлик бардыгы жаңыдан курулган. Батирден батирге көчүп жашап жүргөн кезде биринчи жолдошунун атасы неберелери үчүн ушул жер тилкесин бүлдүртүп берген. Бирок жер сууда аркылуу алынгандыктан анын төлөмүн төлөө керек. Аны кайын журтум өздөрү төлөйбүз деп айтканы менен азыркыга чейин төлөө кандай болору белгисиз дейт. Ошто квартирада жүрдүк, ар жерде жүрдүк. Мен балдарым багыш үчүн неме кылып боза салып сатып балдарга продукттар неме кылып аттым, күнүмдүк неме кылып ошентип тирикчилик кылдык. Балдарымдын пенсиясын алам. Күйөөмүн эмесинен пенсия алам, ошого квартплата берип ошентип жашоомду өткөрүп жүрдүм да. Кийин анан бул чекке келип анан үй сала баштадык да. Анан кайнатамдын атында бул чек, кайнатама атында берилген экен, өзү күйөөмө эмне кылып экен да. Анан кайнатам мына чоң балама подарка кылды буну. Ошого чоң балама, балдарыма, касым неберелериме деп подарка кылып өткөрдү. Ошо тууралуу келип азыр үй баштадык да эми мынантип. Каарманыбыз 6 баласына тең жөлөк боло албайт. Анткени биринчи жолдошу каза болгон үчүн пенсия чыгарылып берилген. Ал болсо 6 баланын тамак ашына жетпей деле калат. Калган учурда кайынкей айым мезгилге жараша ар кандай жумуштарды үйдө отуруп жасап, күнүмдүк чыгашаларды таап турат. Учурдагы жолдошунун да тапкан маянасы биринчи турмушундагы балдарынын алиментин төлөп, калганын үйдүн тамак ашына жумшап, жетишпеген турмуштун азабын тартып келишет. Мынау үйдүн баштаганыбызда күйөөмдүн оштон тааныштары бар экен, мынантип жыгачтарды алып келип атты. Алар дагы аракет кылып, эме тааныштары бар экен, балдар берип атты. Продуктадан кабарып атты, жазы менен ушулар кабаралды. Айлык алат, алимент төлөйт, андан ашкан үйгө алып келет. Үйгө алып келген мынантип үйлөргө кемдерге чаптайбыз да. Жетпеген жерлерди эме кылып алып, анан мен 50 000 кредит алган элем былтыр. Мына үйгө тупуракты эме төктүрөлү деп.
пенсиядан азыр ошого төгүп атам да. 4610 он сом немеге кредитке төгөм. Ондон ашкана памперс памперс кылып балдарга иштетебиз. Бир күндө 10 литрден боз сүзүп аттым. Онун 30 сомдон өткөрүп аттым камокторго. Садырбайга барып магазиндерге. Оларды жакшы эже сатып атты, жакшы эле эмне кылып. Убактынчалык экен бул анын. Колума пул адретин барлы ооруп анан азырча боздон токтотуп койдум. Нан алып келип аттым. Ол боздон өткөрүү ордуна нан алып келип аттым, пулун албай эле. Памперс алып аттым, үйгө продуктага ташып аттык да. Бул саманды былтыр усталардан ашып калган саманды топтоп алып отурганмын да мен. Ошентип мынада отуруп суустканда жагам да, кирге суустайын деп. Ал жерде отундун маселеси чатаарак берди, отун жок да. Ар жерден эмне кылабыз, теребиз да. Отун маселеси кичине кыйыныраак да. 2007 чоң кызым бар. Онун кичинесинен апам аны жакшы көрүп, биринчи небере Ширин болгончунда апамдар багып, азыр апамдарды колдо. Он кичине чоңой 11 бүтөрсүн берем деп эме кылтат, ого жана апамдар да жүрөт. Калган 2011 балам бар, 4-нчү класста окуйт. Ал мен менен. Онун 2012 кызым бар. Ол деле ошол жерде 3-нчү класста окуйт. 2014-мда Эсен деген балам бар, ол окуйт. 2019 Мария деген кызым бар. Өзүмдүн колумда болот деле. Анын 2020 кичине балам колумда, 6 айлык. Канчалык кыйналып жатса да, балдарды окууларынан артта калтырып албай эле аракет жасап келишет. Бул конушка келгенде, балдарынын жаңы мектебине бат эле көнүп кетишкенин айтат. Бирок, карантин учурунда шарттары болбогон үчүн, балдарында кол телефону жок окуй албай калышкан. Мектеп кайрадан ачылганда, балдардын сабактардан калтырбай, жетиштирип окууга аракет кылып жатышыптыр. Карантинде биз мына чатырда жашап атканбыз. Немеде ошто жашап атканбыз, квартирада. Сабак өтүшкөнбөдү, балдарым өтпөдү, бир да сабак өтпөдү. Телефон немеде күйөөм алып кетип калат ишке. Ол келгиче үйдө болот, сабактар өтүп кетет да. Эжекелер жалып кылып сүйлөнүп жүрдү, эмнеге сабакка катышпай деп айтсаңар, сабак үйрөткүлө үйдө, телевизор көрсөткүлө, телевизор көрсөтөлү десе телевизор жок. Анан ошентип эме кылып эле үйдө эле эптеп ошону карантинде өткөрдүк, сабак өтүшпөдү балдарым. Менен турамын, балдарга чай берем, мектепке баратган мектепке жөнөтөм. Анан балдарым кичинесин тургуча иштерин бүтүрүп алайын деп иш кылам. Анан күн ачылып калтыр деп бүгүн казандарга суу ысытып, суу ташып кирим жуудум. Балдар бири келип, бири кеткиче ошентип иштерин бүтүрүп алам да балдарды эме кылып. Балдардын келечеги ушулар кыйналбасын, ушуларга эме кылып үй жайды эме кылып күтүрүп, ушулар кыйынчылык көрбөсүн, биз кыйналгандай булар кыйналбасын деп ушу аракет кылтабыз да, үйлөрдү күтүрүп эме кылсак ушу балдар чоңойгуча күтүп калса деген ой болуп да. Жакшы ниеттер бар, Кудай кааласа үй деп эме кылып акча таап, эме күтүрсөк балдар чоңоюп атат. Биз дагы эме кылып той кылабыз, үйдү күтүрүп балдарга. Балдардын кийим кечеси кичине алгене эле проблема. Анан азык түлүк кыйналып атабыз да кичине. Ал жаш бала көп жеткенде жебе дешин кыйын экен, анан тамакка көп кетип калдат да бизге. Жеп ичкен ушундай эме болуп кичине кыйналып атабыз. Ар бир баланын келечеги кең болсо экен деп тилейбиз. Ал кездердин болоору да алыс эмес. Бирок ушул күндөрү кайынкей айым менен балдарын жакшы турмушка багыттоого сиздердин көмөгүңүздөр керек. Моралдык, материалдык, мейли кийим кечээ, азык түлүктөн болсо дагы жардам бере турган мекендештерибиз бар. Кайдыгер карабаган калкыбыздан, боорукер жардам колун сунган инсандардан жардам сурайт. Кадырман көрүүчү, кайрымдуулукту жасоо менен бактылуу коомдун эшигин ачабыз. Келиңиз, жакшылык жасоого ашыгалы.